Итак, туугандар, үчүнчү машинаны розыгрышында только многодетный семьялар участвовать этет. Дагы бир жолу кайталап атам. Үчүнчү машинаны утуш үчүн первоначальный взносуну бир семьяда үчтөн көп бала болуш керек. Ошол клиенттерибиз ушул видеонун астына подписка кылып, лайкты басып, комментарияны коюп, скриншот кылып, менин WhatsApp'ыма жөнөтөт. Также номер присваивать этебиз, 1, 2, 3 деп. Бүгүн экинчи машинаны ойноткондой кылып, генератор случайных цифр менен ойнотуп, ошол цифра менен чалып, силерге баардыгын жокту ачыгын көрсөтүп, прямой эфирде үчүнчү машинабызды только многодетный семьяга ойнотобуз, туугандар. Ошого сиздерден сураныч: эгерде сиздерде эки баладан көп болбосо балдарыңыздар, скриншот жөнөтүп, сообщение жөнөтпөй эле коюңуздар, но каналга подписка кылып, колокольчик басып коюңуздар. Возможно, кийинки розыгрыштарда сиз дагы утуп каласыздар. Только многодетныйлар участвовать этет, дагы бир жолу кайталап атам. Машинаны берип атканыбызда документтерди проверка кылабыз, внимание, чтобы уткан адамда действительно үчтөн көп балалуу болушу керек. Все, баарыңыздарга чоң рахмат убактарыңыздарды бөлгөндөрүңүздөргө. Салам алейкум.